давление түшкөн боюнча, давление ар бир адамда ар түрдүү учурда түшүп кетет экен. Менин өзүмдүн лично кызымдын давлениясы түшүп кетти. Зоб болуп болчу. Зобтон гормональный нарушение болуп, давлениясы низкий болуп түшүп кеткен. 52:50 болуп. Ошол кызыма хемахимди алып ичирдик. 15 күндө давлениясы көтөрүлдү. 125:80 болуп. Өтө жакшы экен. Зобту дагы айыктырат экен. Зоб канча жылдан бери зобтон айыкпай жүргөн. Зобтон дагы толук жоголуп кетпеди, бирок кичинерейип калды. Анан давлениясы нормага келип калды. Эми дагы улантып ичирейли деп жатабыз. Ошол зобтон бир жолу айыгып кетиш үчүн. Салам империалдар, кандайсыңар? Бул жерде көбүнчө хемахим боюнча сурашыптыр. Хемахимди лично биз өзүбүз алып ичип жатабыз. Ичкендер дагы бар. Менин бир туугандарымдан көпчүлүгү ичти. Хемахим давлениянын түшкөнгө дагы жакшы, өтө жакшы көтөрөт экен. Давления көтөрүлгөнгө дагы жакшы, өзүнүн калыбына келтирет экен. Хемахим ушундай продукт экен. Өтө жакшы. Давленияны нормага алып келет, сахарды нормага алып келет, анан кандагы вирусту тазалайт, аллергияга өтө жакшы. Аллергия оорулары көбүнчө канда вирус болгондон болот экен. Ошондуктан аллергияны өтө жакшы айыктырат экен. Канды тазалагандан кийин башка ооруларга дагы өтө жакшы пайдасын берет экен. Мен аллергиядан 7-8 жылдан бери ооруп келем. Хемахимди бир ай ичтим, өтө жакшымын. Азыр өтө жакшы жардам алдым. Дагы 2-3 ай улантып ичемин деп жатамын. Алып ичиңиздер. Мага өтө жакшы пайда жардам берди. Мен өтө кыйналчумун, өтө күчтүү укол алчумун. Бир жылда бир ошол уколумду албай калдым. Сиздерге дагы сунуштаймын. Дагы сиздерге отзывтан, менде жеңем гепатит С болуп ооруйт, сирроз печени деп чыгарган анализини. Ушул жеңем бир ай ичти, ал дагы алып хемахимди. Анализдери дайым ошондой болуп чыккан. Азыр бир ай ичкенден кийин изменение бар деп, мисалы жакшы жагына изменение бар деп чыгыптыр да анализи. Ошон үчүн гепатиттер дагы ичсе болот экен. Хемахимди алып ичиңиздер.